Buga чейин 8 чоң күнө боюнча сөз кылганбыз. Бүгүн 9-чу чоң күнө бул эмне? Хажрул акариб тууганчылыкты үзүү. Туугандар менен катнашты үзүү деген темада болот. Чоң күнө дегенде биз мындай да такваачылыкты, дин тутууну, Кудайга жакын болууну биринчи ошондо чоң күнөлөрдөн алыс болуп, аны парзда аткарууну башташыбыз керек да. Кээ бир адамдар бар, аябай таква болгусу келет дагын мустахабка маани берет, бирок ошол эле учурда чоң күнөлөрдү кылат, Алланын каргысына кала турган күнөлөрдү кылат. Бул эмне карама каршылык? Ошондуктан ар бир мусулман киши илим алгандачы тизмектеп бир дептер алып алып жазыш керек. Кайсыл күнө чоң күнө, кайсыл кичинекей күнө, кайсыл макрух. Анан макрух болгондо бизде макрух карах танзихия тахримия экиге бөлүнөт, э? Жеңил макрух, анан оор макрух. Мына оор макрух бар го, бул арамдын эле бир түрү. Арамдын тууганы ал делечи. Ал баягыдай макрух карах тахримияга биз мындай кадигер карабашыбыз керек. А бул макрух болот депчи. Анан имам Мухаммад арам деп эле айткан. Имам Абу Ханифа рахматуллахи алейхи кичине жеңилдик кылып анын өзүнүн эмелери бар, системасы бар, баягыдай талаптары бар да, кайсыл учурда макрух карах танзихия болот же тахримия болот. Ошондуктан арам деп айттык, андан алыс болуп макрух деп койгон да. Анан чоң күнөө дегенде, чоң күнөөлөр эмнеге кирет? Чоң күнөөлөрдүн түшүндүрмөсү кандай? Чоң күнөөлөргө эмнелер кирет дегенде, алымдар айтат, "Хуа куллу занбу урада фихи хад фид дунья" дейт. Бул кайсы бир күнөө, ошол күнөөдө бир жаза каралган болсо, же болсо акыретте катуу азап, Алланын каргышы, катуу бир чара каралат, коркутуу Алланын каргышы, муну айттык. Ошондой темалар, ошондой таризде айтылган күнөлөр, булар баары чоң күнөөгө кирет да. Мисалы бир күнөө бар, ким муну аткарса Алланын каргышы тиет дейт. Ким муну кылса периштелер аны каргайт дейт. Ким муну кылса пайгамбарыбыз айтат, мен аны каргайм дейт. Ошол таризде айтылган күнөлөр булар чоң күнөөгө кирет. Ошондуктан биз эң биринчи чоң күнөөдөн коркушубуз керек да. Бизде адамдар бар, жунуп жүргөндөн, жунуп болуп жүргөндөн коркот да, гусулсуз жүргөндөнчү. Бирок намазды таштагандан коркпойт да. Беш маал намаз окубайт. Ал жумабек, жума күнү гана намаз окуйт. Орозобек, орозо гана рамазанда гана орозо кармайт. Бирок ошол эле учурда гусулсуз жүргөндөн коркот да. Сен беш маал намаз окугандан кийин кантип сен берки жунуптан коркосуң мисалы да? Көрүңүзбү? Ошондуктан биз баягы тартип мындай ирэттешибиз керек да. Анан Алланын каргышына калуу деген, бул караңыздар, Иблис бир жолу Алланын каргышына калып эмне болду? Бардык өзүнүн жашоосун, өзүнүн келечегин жоготуп алды да. Бир каргышка калып. Адам алейхиссаламды жараткандан кийин ушуга сажда кыл деди. Мен сажда кылбайм деди. Сен кантип топурактан жасаган нерсеге мен сажда кылайын деди. Жараткан нерсеге, топурактан. Мени сен оттон жараттың, от таза да топурактан. Баягы өзүн текеберликке алып, ошондой кылгандан кийин Алла Таала муну эмне менин буйругума баш ийбей койду деген эмне негизинде биздин тил баягы мыйзам тилинде айтканда статьянын негизинде аны эмне каргап салды да. Вот бир каргыш менен түбөлүккө, тозокко кире турган болду. Тозокто бир гана кирбей, тозокто ошол адам тозоктогулардын башчысы болду, имамы болду мындай жатканда. Иблис ланатулла алей кыймат күнү тозокто хутба кылат. Бул өзүнчө тема. Ошол кутбаны эч ким узукпайлы иншалла. Эми караңыздар, кээ бир адамдар айтат, мен өлсөм оңой эле бешикке кирип кетем дейт да. Неге десең, мен адам өлтүрбөйм, зина кылбайм, адам өлтүрбөсөм, зина кылбасам анан эмнеге эми оңой эле го дейт. Жок, ал киши караңыздар, бир гана чоң күнөө бул намаз окубай коюу, баягы адам өлтүрүү, зина кылуу, арак ичүү менен гана чектелбейт. Чоң күнөөлөргө мисалы намаз окубай коюу кирет. Ар бир намаз, ар бир намазды бир күндө беш маал намаз бар, ошону ар бирөөсүн калтыруу бул чоң күнөөгө кирет. Бир гана калтыруу эмес, намазды өз убактысына чыгарып кечиктирүү бул да чоң күнөөгө кирет. Өз убактысына кечиктирүү дегени мисалы пешимди асыр киргенге чейин кечиктирүү. Мисалы бизде асыр бул жакта 17:30 деп турат, э? Мисалы 17:30-35 окусаң, анда сен пешимди кечиктирген болосуң. Бул да чоң күнөө болот. Ошондуктан биз мындай мисалы аялдар маселесине мисалы кээ бир аялдар бар, мен жүрөгүм таза деп жолук салынбайт. Бул өзү чоң күнөө, жолук салынбай жүрүүчү. Кээ бир аял заты бар, намаз окуйт, бирок жолук салынгандан эме кылат да, уялат. Уялбаш керек.
ana namus эме кылат, менин баягы не дейт, менин светтик намусум уруксат бербейт дейт. Гыйбат кылат, булар чоң күнө, акылбы? Зекет бербей коёт, бай болсо деле, зекет важип болсо деле зекетин бербей коёт. Ажылыкка кудурети жетип туруп барат, барууга важип болсо деле, фарз болсо деле ажылыкка барбай коёт. Ажылык темасында биз мурдакы сабактарда сүйлөгөнбүз. Анан мындай да ошондой эле биз чоң күнөрдөн коркушубуз керек, экинчиси пенде акысынан коркушубуз керек. Пенде акысы деген кандай? Адамдардын акысы бул баягы мечитке көп-көп келүү менен, ажылык умра менен, көп орозо кармап, түнкү тахаджудка туруп, муну менен ыйлап, неме кылуу менен кечирилбейт. Мисалы бирөөдүн акчасын тартып алган болсо, бизнесин тартып алган болсо, базарын тартып алды, бизнесин тартып алды, бир короо малын урдап алды, мисалда, буту колун сындырып салды. Дале урушка кетти, буту колун сындырып салды. Эми урушса сен өтө эле неме кылсаң, анда тилдесе сен тилдесиң да, анын буту колун сындырбайсың да. Же болсо жала менен каматып салды, тааныштары бар мисалда. Ошондой күнө адам акысына өткөн күнөлөр, булар намаз окуу, анан түндө туруп алып ыйлап, анын жалын жалбаруу менен кечирилбейт. Бул киши, бул мындай күнө кылган киши ошо кишинин ээсине барып, акы ээсине барып, ошонун алдынан өтүш керек. Бир коро малын урдаган болсо, ошол акчасын алып барып берип, мынакей, мен урдаган болчумун, кечирип коюңуз, мына тоба кылдым. Дагы кечирим сурайт. Бир гана өзек эмес. Бизнесин тартып алган болсо канча миң доллар, мисалы 500 миң долларды алып барып берет. Анан кечирим сурайт. Жөн эле курулай эле кечирип кой деп кантип, мисалы 500 миң долларлык немени сенен бирөө жөн эле кечирип койду, же кечирип койдум дейт. Андай эмес да. Акылбы? Себеби мындай да Пайгамбар хадис айтып атпайбы? Атадуруна минил муфлис. Банкротту билесиңерби дейт. Дегенде сахабалар айтты: "Муфлис фи ма ла дирхам ва ла хула динар". Муфлис бул биз нараза бул. Динары дирхамы жок, байлыгы жок адам деди. Дегенде жок деди. Мен үмөтүмдө муфлис. Бул банкрот адам, бул кыямат күнү карасаң намаз, ажылык, орозо, зекет менен келген көптөгөн сооптор. Бирок эле ошол эле учурда бирөөнү сөккөн, бирөөнү канын төккөн, бирөөнү тилдеген ар бирине өзүнүн соопторун бере берип, кыямат күнү валютасы сооп күнү, баарыбыз билебиз, э? Ал жакта кечирип кой, билбей калыптыр, андай мындай деген шылтоолор жарабайт. Только сооп бересиң же күнөөсүн аласың. Ошентип баарына соопторун берип, соо түгөнүп калгандан кийин алардын күнөөсүн алат дейт. Күнөөсүн алып акырында ноль сооп, анан толтура күнөө менен тозокко кирип кетет дейт да. Алла Таалам ошодон сактасын. Биздин темабыз Хажрул Акариб, туугандар менен мамилени бузуу деген темада. Бул жерде туугандар менен мамилени бекемдөө бул өзү ибадат амал да. Өзү ибадат. Кадимкидей мисалы сен дарат алганда ибадат кылгансың, намаз окуп атасың, ибадат. Ошондой эле тууганчылыкты бекемдөө, бирөөнүн үйүнө барып, туугандарынын үйүнө барып, зыяратка барууң бул өзү ибадат. Бул биринчи ибадат. Анан ошондой эле Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам Мадинага келгенде баягы Мадинада барыңыздар билесиздер, тарыхта окуганбыз. Эки Ауз Хазрач, эки уруу ортосунда согуш болуп, аягында анан исламга чейин биригип, анан ислам келип, дагы алардын немеси бекем болгон. Ошол учурда Пайгамбар Меккеден Мединага келгенде адамдарга эң биринчи айткан хутбаларынын бири эмне болду? Ая ая айюханнас афшус салам ва атимут таам. Васылул архам ва усалли бил лейл ва ан-нас ниям тадхулу жанната би салам дейт. Айтат: "Эй адамдар, ортоңордо саламды жайылт кыла" дейт. Бири бириңерге салам бергиле. Танысаң, таныбасаң деле салам беришиң керек да. Бизде азыр бир гана тааныштар бири бирине салам берет. Мисалы даже мында бул жерде 3-4 адам отуруп калса, тааныган кишиге салам бересиң да, тигиле жөн өтүп кетип каласың да. Салам бергиле дейт. Анан муктаждарга тамак бергиле, э? Васылул архам тууганыңарга менен мамиледе болгула. Ошондой эле адамдар уктап жаткан учурда намаз окугула. Бул тахаджуд. Тахаджуд намазы түнкү намаз бизде куптандан кийин башталат. Куптандан кийин мисалы азыр шамдан кийин бизде уже втор понедельник башталды. Дүйшөмбү күнгө өттүк да биз. Бизде түн биринчи келет шарыятта. Ошондой эле куптандан кийин ошол түнкү намаз башталат. Эгер бирөө түндө саат 12-1 тура албаса, анда ал киши куптандан кийин деле окуп койсо болот да.
Dünkü namazda çe. Tadhulul cennete bi salam. Oşunda sizlerinde oşul aytkanda kılsanlar beyişke cengil kiresinler deyip. Oşunda ile misalı Abu Sufyan bayağı Girakıl'a barganda alar oşul Şam ülkelerinde Şam ülkesi azırkı Siriya, Yırdani oşul taraf bilestir bayağı Rim İmperiyası'nın çekteş. Oşul alar oşul cekta çoğun ümü soda gir bulgun da Abu Sufyan. Kureyş'ten nemeler çok doğru. Anan oşol jakta soda kılıp jürgende anı uğup kalıp Girakıl çakırat. Mekkeliklerden anan çakırgan oşol ayrıkça tuğandarına kelsin deyit Kureyş barat. Kureyş'in arasından Abu Sufyan çıkıp söylegende oşol jerde Abu Sufyan'dan sorayt da Girakılçı. Bul silerden çıkkan adam paygambarımın degen kişi nege çakırat deyit da. Degende aytat jalgız Allah'a sığınıp ağa şirk keltirbegele jana atañar aytkan ata boğañar aytkan tura emes kada salttardı dini nemelerden alıs bolgula jürölgölerden oşondoy ele namaz okup çınçıl bolgula aru bolgula anan ne tuğanıñar menen mamileñerdi bekemdegile deyip aytkanda anan sözün bitkende tige kerek alaydı ama mana oşol bul paygambarlardın sözü deyip de paygambarlar bar oşontip oşonday jakşılıktarga çakırgandayp. Ошондой эле мисалы Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямдын пайгамбар болгон учурунда баягы үңкүрдө Жибрил алейхиссалам кысып анан ошого биринчи вахий түшкөндөн кийин анын үйүнө келип коркуп калчылдап келип анан Хадижени өзү эмне дейт? Хадижени өзү айтканда фа валлахи ла юхзика Аллаху абадан дейт. Алла Таалам сени эч качан коркулбайт дейт. Тетерисинче бул жакшы жишан дейт. Алла Тааладан келген аян дейт. İnneke la tasilu rahim. Ne üçün? Sebebi sen tuğanın benim amelen bekem deysin. Ve tasliqul hadis. Tuğra söylüyorsun. Çınçıl söylüyorsun. Ve tahmilil kal. Ve tuqri dayif. Birolörün bayağı kıyınçılığını kötürüyorsun. O şunda ile konuğundu sıylaysın. Ve tu'in ala nevaibil haq. Yani adamların başına bir kıyınçılık olup kalganda o şunda sen yardan beresin deydi. Onun bir cakşı sıfatlar da. Bu cönöke adamın sıfatı mesle deydi. Bu peygamberlerin sıfatı degende manide aytıp çatadı. Hadir cenevesi. Ошондой эле тууганчылыкты бекемде бул тууганы менен жакшы болгон адам бул эмне ийманы бекем деген белгиси. Бул жөнүндө Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям эмне дейт? Оман кана юмину биллахи ва йаумил ахир бул бир хадистин үзүндүсү. Жана ким Алла Таалага жана ахиретке ийман келтирсе, фалиасил рахимаху. Туугандары менен бекем болсун дейт. Мамилени бекем кылсын дейт. Мамилени уласын дейт. Ошондой эле فقد جاء الامر بها حتى ولو كان القريب مشركا مثلا ابي اسماء بنت ابي بكر ابو بكر الصديق قزه اسماء ايتت قدمت علي امي وهي مشركه في عهد الرسول صلى الله عليه وسلم ديك انم اوشول مشرك болгон абалында мага келди дейт да кебир риветтерде айтат шарахта бул мединага келди дейт энесич меккеде мединага келиптир да кызын көргөнү зияратка 500 километр келгенде Энеси келип эмне дейт? Фастафтайт Расул саллам дейт. Ана мен Алланын элчисине сурадым дейт. Култу ва хия рагиба. Афа асли умми? Кала наам. Сили уммак. Айтат, энем мага келиптир, мамиледе болойлу. Эми сенин динин башка болсо деле макул, бирок мындай эне кыз катары мамиледе болойлу деп айтты дейт да. Ошондо мен энем менен мамиледе болоймун дегенде ооба деди. Sen enemden jakşı mamiledi bolgun dep Peygamberimizde yürüyöttü da. Emi karañızlar. Bul jerde bir mesele sahabalar bari her bir meseleni Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den sorap turuşkan da. Jaşoosunda bolgon her bir iine jiine çeyin sorap turgandar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem misalı bilbese dele barıp Allah'ın elçisi keçe munday boldu, ötkönde munday boldu dep suragandar da. Munday al mayda munday meseleni biz misal azır sorabaybız dele da. Кээ бир адамдар бар диний маселеде эм болсо сурап коем дейт да а сен аны болобу болбойбу шарыятта өкүмү кандай экенин билбей туруп кантип сурайсың сен мисалы да сен биринчи ошол шарыят илимин үйрөнсөң анан кийин жашооңдо мисалы бир эки жылдан кийин ошондой маселе болсо же ошого окшош болсо анан сенде суроо пайда болот да а сенде эч кандай маалымат жок болуп туруп сурабайсың да ошондуктан биз эмне илим алышыбыз керек да İlim emmi bul bayağı ne bir ustazın kolunda bir kitapta karmap ruçka deyip terminen kak akademiyeciski oşonda ilim al oşol ilim alığına kiret
Ошо илим алууга кирет. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам баягы парыз деп айткан илим, бул жөнүндө мына жерде мисалы лекция угуу, баян угуу менен бул ал мааниде айткан эмес пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам. Пайгамбар баягы фарз дегени, парыз илим алуу парыз дегени бул сен бир китепти алып, устаз менен, устазынын жанында астында отуруп, ручка менен жазып, ошонтип илим алышың керек. Мына ошол илим алуу парыз. А бул жөн эле бул баян, бул хутба жөн эле эме, мындай эле бир угасың, анан кайра унутуп каласың. Бул убактылуу да. Албетте бул сооп амал, бирок баягы муну менен биз парыз амалды өтөгөн болбойбуз. Себеби бул ар түрлүү, мисалы бул жерде бирөө катышат, бирөө катышпайт, жарым уга түшүнбөйт деген маселе да. Темага кайтчу болсок, тууганчылыкты бекемдөө, мисалы тууганчылыкты бекемдөөдө мисалы бирөө кайрымдуулук кылам десе, эң жакшы кайрымдуулук бул эмне? Жакын туугандарына кайрымдуулук кылуу. Чоочунга бергенде эле сооп болот, бирок эгер туугандардын арасынан ошол кайрымдуулукка муктаж болсо, ошолорго берүү бул дагы соопко көбүрөөк болот. Садака алел мискин, садака деген хадисте. Бир муктаж адамга садака берүү бул садака. Ва алел карип садакатани дейт. А тууган муктажыңа берүү бул эки садаканын соону аласың дейт. Садака васыйла бул кайрымдуулук жана эмне тууганчылыкты бекемдөө. Ошондуктан эгер бирөө кайрымдуулук кылам десе, мындай мечитке берген жакшы, бирок эгер туугандардын арасынан мисалы туугандар көп болот деп, бир урууда канча миңдеген адамдар бар. Ошол туугандар алыскы тууганбы, жакын тууганбы, ошол кишиге берүү бул дагы эмне жакшы болот. Соо эки эсе соо берилет деген да. Ошондой эле Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам бизди мынал тууганчылыгыбызды бекемдөө максатында эмне дейт? Та'алламу мин ансабикум ма тасилуна бихи архамакум дейт. Силер баягы тууганчылыгыңарды бекемдөө максатында туугандарыңар менен мамилени бекемдөө үчүн эмне кылгыла? Өзүңөрдүн урууңарды үйрөнгүлө дейт. Мисалы сен кайсы уруудансың, сенин атаң ким, жети атаң ким деп биз айтат го, жети ата деген. Ошол эмнелерди үйрөнгүлө дейт да. Эмнеге? Тууганчылыкты бекемдөө үчүн. Бизде көбүнчө тилекке каршы баягы туугандар мындай алыстап кетип атат да. Баягы айрыкча баягы туугандарды бириктирип турган чоң ата чоң энелер, тай ата тай энелер каза болгондон кийин анын балдары, неберелери эмне алыстап кетип атат да. Ошолор кайра биригиш керек, э? Бир гана той топорда эмес, башка учурда дагы мындай чакырып, эме кылып, тууганчылап эме кылыш керек да. Бул дагы сооп амалдардан. Ошондой эле тууганчылыкты бекемдөө бул эмне ырыскынын көбөйүүсүнүн бир белгиси, ошонун бир себеби болот да. Ошонун шарапаты менен Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтат: "Ман ахабба ан юбсата лаху фи ризқи ва юнса лаху фи асари фалиасил рахимаху" дейт. Ким мисалы ырыскысы кенен болуусун кааласа, э? Ошондой эле ал каза болгондон кийин ал жөнүндө мисалы жакшы бир из калтырууну кааласа, ал киши тууганчылыгын бекемдесин дейт. Көрдүңөрбү? Ошондой эле дагы бир хадисте айтат: "Ман сарраха ан юмадда лаху фи умрихи" ким мисалы өмүрү узун болуусун, ва юваса алаху фи ризқи ризқысы кенен болуусун, ва юдфа анху митата су жана анын андан жаман өлүм алыс болуусун, э, жаман өлүүдөн, өлүмдөн алыс болуусун кааласа, не фалиаттакиллаха Алладан корксун, таква болсун жана валиасил рахимаху тууганчылыгын бекемдесин дейт. Алымдар айтат, бул жерде өмүрү узарып, анан ырыскысы кеңейүүсү мааниси дейт, бул өмүрүндө береке болот дейт. Ошондой эле ырыскысында дагы береке болот. Мисалы Имам Навави рахматуллах алейхи жаш, өтө жаш, бир 45-46 жашында каза болгон. Ошол кишинин жазган чыгармаларын, китептерин алымдар эсептеп, мындай 45 жаштагы кишиге эсептесең туура келбейт дейттер да. Өтө эле көп жазып койгон дейт да. Мындай мүмкүн эмес дейт да. Анан алымдар айтат, демек бул киши эмне өтө ыкылас болгон, ошондой эле жашоосунда, өмүрүндө береке болгон да, берекелүү жашаган. Имам Навави жөнүндө айта турган болсок, Имам Навайинин 40 хадис деген жыйнагы бар. Баарыңыздар угуп жүрөсүздөр 40 хадис деп. Көбүнчө бизде ошол 40 хадис дегенде ошол Имам Навай жыйнаган хадисти айтышат да. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам бир хадисте айткан:
Бирок бул хадисти мухаддис алымдар мындай санжарасында бир аз алсыздык бар дейт, бирок мааниси туура. Бул хадисте эмне дейт? Ким менин үмөтүмө бир динин үйрөнө турган 40 хадисти үйрөтсө дейт. Менин үмөтүм 40 хадисти үйрөтсө, ал кыямат күнү алымдардын жамаатында тирилет деген. Дегенде ондогон, жүздөгөн алымдар 40 хадисти чогулткан. Бул деген 40 дегенде сен миңдеген хадистин арасында 40 эле хадисти чогултушуң керек да. Ошон үчүн кээде мисалы бир жазып бүтүп 40 хадисти жыйнап, кийин карасаң жетишпей калышы мүмкүн да бул бир хадис. Кайра анын ордун коесуң. Ошентип отуруп, ошонун арасынан эң ийгиликтүү 40 хадис чогулткан бул Имам Навай болгон да. İmam Navavi. İmam Navavi'nin yazgan 40 hadisi kılımlar boyu bizde okulup gelip atat da. Kança kılım öttü, al urpak kaltırgan jok. Al daşı ölüm töşögünde jatkan adamlar aytti, sen üylengen joksun go degende, men unutup kaltırmın dedi da. Oşonçoluk, üylengen de unutup kaltır da, karanız. Alımlar aytat, al duşka tüşü atkan da deyit, uaktın ünümdüp, neme kılçı deyit. Canındağı şakirtine, baya pardan artında juunat da, sen okup dur, men vakit ketpesin dep juunup atkanda dagı kitep okutçu deyt da. Anan kaysıl üydө жашаган деseniz de mına ушундай bir ушуга ушугон bir чоң мечит азыр местосун унутуп калдым Шам өлкөлөрүндө. Моундай жерде жашаган экен да мына. Минбардын астында жашаган дейт. Кичинекей, үй дагы болгон эмес да. Анан фатвалары өтө мындай күчтүү айткан. Корккон эмес чындыкты айткандачы. Bir жолу bir fatva bergende hükümetke jakkan emes. Anan birlikteki padişah aytkan, bul ne kimken bul nemesini üzüp salgala degen, kırkıp salgala, kesip salgala aylığın degen de. Karasa bütçeden aylık deli kotorulup aytken ağaç. Aylık deli algan emesken hükümetten. Kim bakkan degen de atenese bakkan eken. Gördünüz mü? Hem zaftara gabe tamak berip koyacakken oşo menen jarışıp. Gördünüz mü? Ömürüm barın ilimge sarptagan da. Эми биз анчалык болбосок деле жок дегенде ошолордун ошол айткан илимди кичине үйрөнүп анан амал кылсак иншалла берекелүү болот. Биз темага кайтайлы. Бул тууганчылыкты бекемдөөнүн дагы бир шарапаты бул эмне? Тусмирул амвал ва тумирул дияр дейт. Тууганы менен бекем жакшы мамиледе болгон кишинин мал мүлкүндө береке болот дейт. Бул жөнүндө Пайгамбар салам эле дейт. Силатур рахим ва хуснул живар. Туугандар менен жакшы мамиледе болуу. Ошондой эле кошуна менен жакшы мамиледе болуу. Ау хуснул хулук же жакшы кулук мүнөз юмиране дияр ва язидани фил аамар дейт. Бул үйлөрдү жосом шаарды эме кыл абат кылат жана адамдын өмүрүн узартат дейт. Дагы бир мунун шарапаты жакшы мамиледе болуучу туугандар. Бул киши баягы өтүп кеткенден кийин аны адамдар жакшы эскеретдер да. Баягы арабызда кээ бир адамдар бар, өтүп кеткенден кийин дайым аны мактайбыз, Алла Таала ырайым алсын деп эме кылып турабыз. Ал деле ошондой. Элдин оозунда калат, туугандардын оозунда калат. Баягыдай той топурларда аны эстешет. Палаанчы болгондо жакшы болмок кандай мындай деп көрүңүздөр. Анан ага бирөөлөр, кээ бир учурларда кээ бир адамдар бар, каза болгондон кийин аны эч ким эстебейт. Бир гана туугандары эстеши мүмкүн, үй бүлөсү, анан берки алыскы туугандар унутта калат да. Мындай жакшы кишилер эмне унутта калбайт. Ошондой эле жакшы мамиледе болгон кишилер булар бейишке кирет. Бул жөнүндө аят хадистер көп. Анан дагы бир хадис Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямга бир киши келип айтты. Не дейт? Я Расулаллах, ахбирни би амалин юдхилуни аль-жанната дейт. Я Аллахтын элчиси, мага бир амал айткының, мен ошол амал менен бейишке кирейин дейт. Эми караңыздар, сахабалар ушул бейишке кирүүнүн айласын кылгандар да. Канткенде мен бейишке кирем, кантип эмне кылышым керек деп ушундай эме кыл ынтызар болгондор да. Факала Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям: "Таабудуллаха, Алла Таалага ибадат кыласың. Ага ширк келтирбейсиң, намазың окуйсуң, зекетиң бересиң, анан не? Ватасил рахим, туугандарың менен жакшы мамиледе болосуң" деди. Анан туугандар менен жакшы мамиледе болуу деген бул баягы катташкан тууган барго, бул сөөптөрдүн баары аябай көп сөөптөр айтылып атпайбы? Фазилеттерин азыр окудук, кандай жакшы. Булардын баары баягы сени менен мамилени үзгөн тууган менен тууган кайрадан немени буласаң деген мааниде. Мамиленич сага келип кеткен ага деле сөөп берилет, бирок мындай даражада эмес.
Бул сообтордун баары баягы телефон чалсаң жооп бербейт, үйүнө барсаң эшигин ачпайт, салам берсең саламдашпайт. Ошондой туугандарды кайра тарын үчүн жазып эми бир көңүлүн тапсаң мына ошол сооптор берилет. Бирок берикиде деле албетте сооптор берилет, э. Эми кийинки ушул темага улай, бул аябай эле узун тема экен да, биз жарым саатта эме кылабыз иншалла. Мамилесин үзгөн, тууганчылыкты үзгөн кишиге кандай жазалар каралган? Бул чоң күнө да темабыз. Биринчиси, эң биринчиси бул жер бетинде бузукулук кылуу деген эме темага кирет. Анан экинчиси бул баягы Алла Таалам арам кылган бир ишти аткарган болот. Пайгамбар салам эмне дейт? Ла яхиллу ли муслим ан яхжура ахаху фавка салас лаяли дейт. Мусулман киши өзүнүн бир тууганын, өзүнүн бир тууган мусулман агасын 3 түн бою, 3 түндөн ашык аны менен мамиле үзүүгө болбойт дейт. Ялтақи яни фаюриду хаза ва юриду хаза. Анан булар жолугуп калса деле бунусун ары кетет, бунусун ары жака кетет дейт. Ва хайрухума аллази ябдау бисалам. Ошол экөөнүн эки таарынга мамиле үзгөндүн эң жакшысы кимиси биринчи салам берип учурашса, мына ошонусу эң жакшы болот дейт. Ошондон биз дайыма жакшы, эң жакшы болгонго аракет кылышыбыз керек да. Ошондой эле мамиле, тууганчылык мамилесин үзгөн киши бул Алланын каргышына калат. Бул жөнүндө Раад сүрөсү 25-чи аят, ошол жерде көрсөңүздөр болот. Анан Али ибн аль-Хусейн ибн Али ибн Аби Талиб, бул баягы Зейнул Абидин Али радиллаху анхунун небереси, баласына айтып атат: "Эй балам" дейт, "ла тасхабанна катиъ рахим" дейт. Туугандарың менен мамилени үзгөн киши менен достошпогонуң дейт. Аны менен чогуу жүрбөгөнүң дейт. "Фа инни важадтуху малунан фи китабилла фи саласати маватин" дейт. Мен ал кишини Алланын китебинде, Куранда 3 жерде ага каргыш айтылганын мен көрдүм дейт. Ошондуктан кээ бир адамдар бар, сыртта аябай жакшы да, мындай бир көргөн адамга аябай жакшы мамиле кылат, жумшак, акырын сүйлөйт, бирок үйгө кирсе бир кандай десем, өтө эле бир монстр сыяктуу, баягы бир эч ким аны күтпөйт да, балдары деле күтпөйт, аялы деле күтпөйт мисалы да. Андай болбош керек да. Хайрукум хайрукум ли ахлихи. Пайгамбар салам айтат, силердин эң жакшыңар үй бүлөсүнө жакшы болгон адам жакшыңар дейт. Кимиңер үй бүлөңө жакшы болсо, мына ошол эң жакшы адам дейт да. А бизде ошо алмашып калды да. Ошондой эле буга кандай мамиле, туугандары менен мамиле үзгөн кишинин дагы бир жаман жагы, кесепеттери, ал кишинин кылган сооп амалдары кабыл болбойт дейт, көтөрүлбөйт дейт. Биздин жасаган ар бир ибадатыбыз көтөрүлөт да. Пайгамбар хадисте айтат: "Инна а'мал бани адам ту'рад кулла хамис лейлатул жума" дейт. Адам балдарынын ар бир амалдары ар бир лейлатул жума, баягы жума күнүн түнү, ошондо бейшемби күнү болуп калат да. Бейшемби күнү көтөрүлөт. "Фала юқбал амалу катиъ рахим". Бир гана ошол мамилесин үзгөн, тууганчылык мамилесин үзгөн кишинин ибадаты кабыл болбойт дейт. Ошондой эле дагы бир хадисте Пайгамбар салам айтат: "Туфтаху абабул жанна йомул иснейн ва йомул хамис" дейт. Дүйшөмбү жана бейшемби күндөрү бейиштин эшиктери ачылат. "Фаюгфар ли кулли абд ла юшрик биллахи шайан". Алла Таалага ширк кылбаган ар бир пенденин күнөөсү кечирилет. "Илля ражулан канат байнаху ва байна ахихи шахна". Бир гана бир киши эгер башка бир мусулман бир тууган менен ортосунда бир таарыны же жаман мамиле болсо, ошолордун эмеси кечирилбейт күнөөлөрү. Эмне дейт? "Фаюкал унзуру хазайни хатта ясталих". Мына ушул эки эме амалдарын биз кармап тургула, булар жарашсын анан карайбыз дейт да. Анан баягы бардык күнөөсү кечирилет деген хадистер, аят хадистер, булар баары пенде акысына өтпөгөн болсо. Муну унутпайлы, дайыма эсибизде калтырайлы, сактап жүрөйлү, эсибизде тутайлы. Ошондой эле мунун дагы бир жаман жагы, Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам эмне дейт: "Ма мин занбин аждар ан юаджила Аллаху ли сахибихи аль-укуба фи ад-дунья ма юддахар лаху фи ал-ахира мин аль-багъи ва катиъ ар-рахим" дейт. Адам баласына
berile turgan kesepet veya künönün kesepetlerinin biri bul ne soykuluk jana tuğançılık menen mamileni üzüü. Soykuluk kılgan bolsa bul erkek ayalga baylanıştuu. Экөөнө тең бир гана аялдар эмес. Ошондой эле туугандары менен мамилени үзгөн болсо, бул кишиге кесепет кылган күнөөсүн кесепети жетет дейт да бул дүйнөдө элечи. Бул жөнүндө аябай хадистер көп экен. Анан эмне үчүн адамдар ушул мамилени үзүп атат да? Эң биринчиси бул адамдар Туганчылыктын шарапатын, баягыда фазилеттерин билбейт. Ошондой эле имандары алсыз болуп атат. Мусулманчылыктан алыс, динден алыс дегендей. Анан кээ бир адамдар бар, жамандыкка жамандык менен кайтарат. Мусулман киши андай кылбаш керек. Идфа биллатихи ахсан дейт. Алла Таала айтат. Фаиза аллази байнака байнаху адаватун каннаху валиюн хамим. Сен жамандыкка жакшылык менен кайтарганың дейт. Сага душмандык кылган кишиге, Баягы өттө ынак достой мамиле кылганың дейт да. Анан дагы бир себеби эмне үчүн адамдар ушундай тууганчылык бузулат десе, дагы бир себеби бул адамдар башкалар жөнүндө жаман күмөн кылат. Бир сөз айтып койсо, бир мамиле кылса, бул жаман калат да, дайыма жаман калат. Бул ошол себептен өзү биз башкалар жөнүндө жаман ойлобошубуз керек. Бул өзүнчө күнөө. Жаман ойлоо, жаман күмөн кылуу мен муну мындай ашыкча күнөө деп коем да. Бул эч кимге кереги жок эле бир күнөө да. Ашыкча күнөө жок, бирок мындай ойлогону үчүн, жаман ойлогону үчүн эле күнөө алып атат да. Себеби мындай кээ бир күнөөлөр бар, адам ага расход кылат. Акча төлөйт, досторун чакырып бир дастурхон салат, арак сатып берет, тияк алып барат, бияк алып барат, мындай расход да. Акча төлөп бир күнөө кылат. А мында жөн эле отуруп күнөө кылып атат да, жаман ойлопчу. Ошондой эле дагы бир себеби адамдар эмне баягыдай туугандарынан мамиле кылбай, ойлонбойт алар жөнүндө, алар жөнүндө эме кылбайт да, ойлоп деле койбойт, маани бербейт дегендейчи. Анан дагы бир себеби биз дүйнө менен гана болуп калдык да. Туугандарды ойлобойбуз, эч кимди ойлобой, бир гана акча чогултмай, чогултмай акча, акча болуп калды да. Анан дагы бир себеби туугандар ортосунда баягы талак болуп калса, ажырашып, Кудай сактасын, ошондо эр катын бир уруудан болуп калса, тууган болуп калса, ошондо дагы мамиле үзгөнгө кесепети болот. Анан мурасты бөлүштүрүүнү кечиктирүү, бул дагы бир себеби. Бизде мурас бөлүштүрүү азырынча Кыргызстанда көп деле таркай элек. Көбүнчө мурасты кенже балага берип коетдор. Шарияттан да эмес. Шариятта балдарынын уул бала болобу, кыз бала болобу, ар биринин өзүнүн үлүшү бар. Бул дүйнөдө ким бакты, ким бакпады ал каралбайт мурасты бөлүштүргөндөчү. Айрыкча баягы байлардын ортосунда бай үй бүлөлөрдө бирөө каза болсочу. Анан ошондой эле дагы бир себеби биз адамдардын ортосунда жараштырууга барбай жатабыз да, элдештирүүгөчү. Ошондуктан бул аябай чоң сооп. Биз эгер тарыныч, эки туугандар тарынычын тарынып калганын билсек, уксак шашылышыбыз керек да, барып экөөнүн ортосунун мамилени жакшыртууга. Бул биздин биринчи темабыз болду.